Азыр болсо мен сиздерге колдун гигиенасын кандай сакташ керек экенин көрсөтүп кетейин. Азыр көрдүңүздөр, мен өзүм эшиктен кирип келдим. Эшиктен кирип келатканда бул тутканы кармаганга туура келет. Ачканга да, жапканга тутканы кармабай биз муну жаба албайт экенбиз. Ошондо биз эстеп кетиш керек: бул тутканы канча адам мага чейин кармады жана менден кийин канча адам кармайт. Ошондуктан бул тутканы кармаган соң колубузду обработка кылып киргенибиз жакшы болот. Мына бул кире бериштин эле жанында диспенсер турат. Диспенсерде 60% спирт камтыган антисептик, колго арналган антисептик турат. Бул кирип келгенде мына бул туткасын кол менен кармабайбыз, себеби биздин колубуз азыр кир. Ошондуктан чыканак менен мындай ылдый басабыз, ошондо керектүү санда антисептик колубузга агып түшөт. Биринчиден, бул антисептикти колубузга кенен, кеңири мындай алаканыбыздарга адегенде сүйкөйбүз. Бул кеминде 5 секунд убакыт элейт. Мындайча айтканда, бир, эки, үч, төрт, беш. Андан соң колдун сыртына өтөбүз. Адегенде оң кол менен сол колдун сыртына бул антисептикти сүйкөйбүз. Бул дагы 5 секунд. Андан соң сол колдун алаканы менен оң колдун сыртын, андан соң манжаларыбыздын ортосуна, беш манжабыздын эң ортосуна. Бул дагы 5 секунд кеминде: бир, эки, үч, төрт, беш. Андан соң эки колдун мындай бири бирине камтыйбыз дагы, могу тырмактар жана манжалардын учтары кеңири жайылгыдай кылабыз антисептикке. Андан соң баш бармак, жанагындай эле сол кол менен, адегенде оң кол менен сол колдун баш бармагын, андан соң сол кол менен оң колдун баш бармагын, мындан соң алаканыбыздын ортосуна оң кол менен сол колдукун, сол кол менен оң колдукун. Ошондой эле бул билектерибизди дагы сиңирип кетебиз. Ошо менен колубуз мына ушул процедураны аяктага чейин антисептик уже толугу менен колдун терисине сиңип бүтөт. Бул антисептиктин ичинде глицерин да камтылган, ошон үчүн, ошондуктан баягы колдун кургап калышына, жарака пайда болушуна да сактайт. Дагы бир жолу үндөп кетели: эң коронавирустун эң негизги профилактика ыкмалары бул адамдар бири биринен алыстоосу, экинчиден, тазалыкты, гигиенаны күнүмдүк турмушта сактоо. Саламатта калыңыздар.